Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, кечиңиздер менен! Бүгүн 20-сы 6-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки 21:30 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, бизге кезектеги автоунаа Kia Rio, 2015-жылкы, комплектация комфорт. Таксиге бар жогу даяр. Алдыңыздар, сразу ишке чыгып кетесиздер, 11 ай без ограничения страховкасы менен. Алгач мен сиздерге баасы боюнча айтып коеюн: 480 миң плюс торг болот, плюс торг болот. Титан кыяларын көрүп турасыздар, 15 куюлма дискада. Так, машина боюнча көрүп турасыздар, сырт жагы, тегерек чети мынакей, бар жогу жакшы, көрдүңүздөр. Видеонун жүрүшүндө сиздерге вин кодду коюп берем, машинени по факту текшересиздер. Так, ушул эшикти негедир мондай толук жабылбайт экен, китайский эшик экен. Мына, көрдүңүздөр, жабылышы дагы бир башкача звук чыгып атат. Бир эле косягы ушул эшик экен, анан калган жагы жакшы экен. Полный электропакет: блокировка, разблокировка, электрический зеркаль, бул жагында корректор фар, подогрев руль, подогрев лобовое стекло, сигналы сонун экен, сигнал жакшы жерге коюп коюптур. Так, бул жак жагын көрүп турасыздар, кондиционер, зимний пакет бар, подогрев сиденья, автомат коробка, чехолдору таза, арт жагы дагы таза, чехолдору, поликтери өзүнүн родной поликтери экен. Мультируль, пробеги 171 687, катализатор ордунда. Так, багаж жагын да көрсөтүп коеюн. Капот жагын ачып берип коюң, байке, капот жагын ачып берип коюң. Так, меткалары боюнча көрүп турасыздар, таза, капоттун крышкасы дагы чечилиптир. Так, оң жак жагы, ушул жагынан ДТПсы бар окшойт, текшериңиздер. Мынакей, көрдүңүздөрбү, шпаклевка жеген капоттун крышкасы. Так, эми мотор жагыга кеттик, туугандар. Капот оң жак крыло алмашкан, оң жак крыло алмашкан, сол жак крыло дагы чечилген негедир, бирок таза экен. Мынакей, мотор жагы. Капоту дагы алмашкан окшойт, капоту дагы алмашыптыр. Акчасына жараша 470 миң плюс торг болот. Машинени по факту көрөсүздөр, сооданы кылып, көңүлүңүздөргө туура келсе, аласыздар, туугандар. Вин кодду мен сиздерге коюп берип коеюн десем, вин код көрүнбөй калыптыр. Мына жагында да болуш керек эле. Так, жабып турасызбы? Вин кодду азыр биротоло көргөзгөнгө аракет кылайын. Так, көрүнөбү экен, а? Көрүнбөйт экен. Көрүнбөйт экен вин код, туугандар. Вин кодду көрсөтүп коелучу документтен эле. Так, азыр көрсөтөбүз, туугандар. Так, кузов. Мынакей. Kia Rio 2015, вин код мынакей. Z94 SS41 BBGR 348 336. Абиев Маратбек деген тууганыбыздын атында экен. Кимдин көңүлүгө туура келген болсо, келесиздер, сооданы кыласыздар, сразу ишке чыгып кете бересиздер, туугандар. Кийинки видеого чейин сак саламатта болуңуздар.